Сиз алып кеттим деп атпайсыз беле? Мен Камчыбек Кыдыршаевич байкеге чоң ыраазычылык билдирем. Ушинтип менин кызым алты баласы менен үйлүү болуп атат, сүйүнүп атам аябай. Ай, молодцы, жакшы болду да. Бүгүн УКМК төрагасы генерал полковник Камчыбек Ташиев турмуштан кыйналып, жардам сурап кайрылган алты балалуу жалгыз бой энеге үй берди. Сен мына, мына китепти болсо сага чоңураак сага берейин. Мына ичинде мына документтери бар, үйдүн документтери, макулбу? Бул сага мына. Ай, молодцы, давай, жакшы болгун дагы да, ден соолукту жакшы жүргүлөгүн. Алты баланын энеси экенин айткан Бишкек шаарынын тургуну, 30 жаштагы Айжан Болотбекова турмуштан оор кырдаалга туш болуп, жеке турак жайы жок, батирлеп күн кечирип келет. Балдарын тийиштүү түрдө камсыз кылууга мүмкүнчүлүгү жок экенин айтып, жардам сурап, буга чейин шаардык мэрияга да кайрылып көргөн, бирок андан жооп болгон эмес. Андан соң акыркы үмүтү катары УКМК башчысына кайрылып, кат жолдогон. Аны уккан атайын кызмат башчысы Камчыбек Ташиев жардамга муктаж бул жалгыз бой энеге батирдин ачкычын тапшыруу менен каалоо тилектерин билдирди. Эми мына силердин ушул оор турмушуңарды биз көрдүк, таанышты биздин балдарыбыз. Мына ошо алты балаңыз бар экен, бирөө, бир балаңыз инвалид экен. Ошого карап, сенин балдарыңарга кичине жардам болсун деп силерге үй алып бердик. Сизге да чоң. Мына көчөлөрдө, ар кимдин үйлөрүндө, квартираларда жүрөт экенсиңер, чтобы ошондой болбосун деп үй алып бердик. Балдарыңарды чогуу бир жерде кармагыла, чогуу жашагыла. Мына ключ, мына ключ сага берейин, балам. Мына, сен мына, мына китепти болсо сага чоңураак сага берейин. Мына ичинде мына документтери бар, үйдүн документтери, макулбу? Бул сага мына. Ай, молодцы, давай, жакшы болгун дагы да, ден соолукту жакшы жүргүлөгүн. Сизге да чоң рахмат, Алла. Балдарыңыз менен жакшылап жүрүңүз. Мына жакшы бул балдарыңыз бар экен, кыздарыңыз бар экен. Кудай кааласа, ушулар чоңоюп калса, ушулардын арасынан бир жакшылары чыгып калат. Ооба, сизге да чоң рахмат. Берби? Акыркы сиз болсо эле Рахмат. эч качан бүткөн эмесмин ушунча. Ооба, ден соолуктуу болуңуздар. Эми ошо силерге жардам болсун деген максат да. Кимдин велосипед минесиң? Давай, мин. Давай. Мухаммед. Сен. Чоңураак. Отур. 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 Отур, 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 коркпа, отур. Так, вот так, вот. Все нормально. Отура бер, отур, коркпай, кармап. Коркпа, отур, заказ отур. Мен кармап. Мына бүтүн кой, мына бүтүн кой, вот так. Мына мынаны басасың, тормоз болот. Этият болуу керек. Макулбу? Катуу айдап ал. Жакшы болгула, ден соолуктуу болгула, жакшы жүргүлө. Сизде иштериңизге ийгилик. Рахмат. Ушу бала чакалардын оозун көргүлө, мына чоңойсун балдарыңар, Кудай кааласа, жакшылап. Өзүңөрдүн үйүңөр болду эми, өзүңөрдүн үйүңөр жакшылап жашагыла. Алла ыраазы болсун сизге. Колду бериңиз, жакшы калыңыз, жакшы калыңыз. Тынч болгула, давай. Да, макул, жакшы. Жакшы. Сен уялчаак экенсиң да кичинекей, э? А? Ай, молодец, давай. Бул жаш жалгыз бой эне алты баланы жалгыз тарбиялап келет. Балдарынын улуусу 13 жашта болсо, кичүүсү 5 айлык ымыркай. Алардын бири мүмкүнчүлүгү чектелгендиктен, бир адамдын кароосуна муктаж. Үй бүлө оор турмуштук кырдаалда өз үйү жок, ижаралап келет. Материалдык абалы балдарын толук камсыз кылууга да жетпейт. Ага карабай, балдарын багуу үчүн күнүмдүк үй тазалоо иштерин аткарып, акча табат. Ал жумушка кеткенде апасы каралашып турат. Камчыбек Кыдыршаевич байкеге чоң ыраазычылык билдирем. Ушинтип менин кызым алты баласы менен үйлүү болуп атат, сүйүнүп атам аябай. Ошо бир баласы оорукчан, ошо аябай чоң ыраазычылык билдирем. Аллахым эки дүйнө ыраазы болсун, ишине ийгилик байкенин. Ошо кызымдын мына кыйынчылыктары эмне артта калды да, үйлүү болуп калды. Главный, буга чейин квартирада жүрчү, балдарым менен жардам берем, оорукчан баласын карайм, өзү иштеп келет. Ошондой деле ыраазычылык билдирем, аябай кубанычтамын. Бүгүн бул муктаж жалгыз бой эне УКМК башчысынын жардамы менен өз батирине ээ болуп турган чагы. Ага ишене албай жатканын айткан апа УКМК башчысына ыраазы. Квартиралап, квартирада жашачубуз. Биз мэрияга кайрылдык, президентке кайрылдык. Эми өзүм эле иштеп, өзүм баягы клиника уборкада иштеп, ошондон балдарым менен багып жүрчүмүн. Анан мамам келип карашып, байкемдер да бир аз жардамдашчу колунан келишинче. Бирөөлөрдө иштечүмүн, анан кийин өзүм реклама берип, өзүм иштеп баштадым кийин. Анан зарплаталарда дагы иштейм, ушинтип балдарым ошо күнүмдүк эмеси бүт ушинтип эле чыгып турчу. Ошо Камчыбек Кыдыршаевичке чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу болсун, иштерине ийгилик. Ушинтип бизде үй берип, бизге көп адамдарга жакшылык кылып, ушул байке себеп болуп, биз деген үйлүү болдук, ак өргөлүү болдук. Бир гана үмүтүм ушу, эң акырында ушу Камчыбек Кыдыршаевичке жазганбыз. Күтпөгөн жерден мага чалып калышты, үйлүү болдуңар депчи. Аябай кубанычтамын. Эки дүйнө ыраазы болсун, бактылуу болсун, иштерине ийгилик. Адамдарга канчалык жакшылык кылат, дагы да жакшылык кыла берсин. Эске салсак, Камчыбек Ташиев буга чейин дагы бир нече жардам сурап кайрылган энелерге батир берген. Нурзат Көчүмкулова, Кудайкалыс Омуралиев, «Регион», Бишкек.